Өзөн барбы? Энеси ай, сендей жаркын мекен барбы? Энеси ай, сендей кыйын азап барбы? Энеси ай, сендей кыйын азап барбы? Энеси ай, сендей жаркын өзөн болбос. Энеси ай, сендей жаркын мекен болбос. Энеси ай, сендей кыйын азап болбос. Энеси ай, сендей ыйык азат болбос. Кол чапкыла. Кол чабабыз. Кыргыздар келди. Менин тынчымды алган ким? Кыргыздар. Кыргызыбыздын туңгуртканыбыз жалганбы эмне? Силерге Энеси айды тартып берген жалганбы? Эми кимден кайтып жүрөсүңөр? Коркконуңар ушул эки чупалактай балабы? Эй, майры шаар жез кемпир, буларды тайга токоюна алып баргын да, кыргыздын аты чыккыз, өлүү кылгыз кыл. Бар, майры шаар жез кемпир, буйругумду аткар. Хоп, ханым. О, улуу дайра Энеси ай, эгер сага тоок мору кулатса, муштумдай таш сыяктуу түбүңө чөгөр. Эмесе эки көздүн эки чечекейиндей болгон мобу адам баласын муздак койнуңа ал. Ач койнуңду, эки периштени, улуу дайра Энеси ай. Коштошуп алгыла, балдарым, мени жаман көрбөгүлө, менде эмне айып, бешенеңерге жазылган ушул экен. Ашыкпа, акылман эне, күнөөсүз балдарды жайлаба. Сен кимсиң? Адамча сүйлөп кул болгон жансың. Мен бугу эне болом. Сага адамча сүйлөбөсөм, сен кайдан түшүнмөксүң да, кайдан сокула алмаксың? Каалаганың эмне, бугу эне? Балдарды кое бер, акылман эне. Сенден сураганым ушул эки чүрпөнү мага бер. Буларды эмне кыласың? Адамдар эки баламды атып өлтүрүштү. Балдарымдын ордуна бала издеп жүрөм. Ушул балдарды эмизип багып алам дейсиңби? Ооба, ошентем, акылман чоң эне. Жакшылап ойлондуңбу, бугу эне? Мен буларга эне болом, булар мага бала болуп калат. Анан кантип өз ага карындаштарына жамандык санасын? О, кең пейил бугу эне, адам кандай экенин билбей турбайсыңбы? Бул деген адам баласы, жакшылык кылганыңдын ордуна жакшылык кайтарышпайт. Эч ким таппас алыс жактарга алып кетем. Бул балдарды аябасам, акылман эне, кое берсең, өз балдарымдан кем көрбөй асырайын, жетимдерге эне болоюн. Кантейин болуптур, сурап калдың. Кескек бу жерден. Жок, эгер аякка жетпей өлсө, же каракчылар жайласа, же өздөрү чоңоюп алып, ак сүтүңдү унутуп, адамдык арамдыгына кетсе, өзүңдөн көр. Макул, мен кеттим, балдарым. Бияк карап сүйлө. Балдарым, мына эми силердин энеңермин. Мен силерди ак каардуу ала тоосу бар, күмүштөй теңир тоосу бар, ортосунда Ысык көлү бар жерге алып барам. Кыргыз тукуму курут болуп кетерде экөөң элдин атын өчүрбөй, кайра тукум уласын деп, мен ал жерди теңирден сурап алдым. Бул эненин энелик мээрими менен балдар аман эсен калышат жана Ысык көлгө келип тукум улайт. Кол.